Бүгінгі темамыз Гиши Аскаридасы же Гишинин кызыл курту. Дүйнө жүзүндө бул курттун 20,000 түрү бар. 20,000 түрү бар. Бул курт мите болуп саналат. Себеби Гишинин ичинде жашайт. Ошондуктан аталып калган Гиши Аскаридас. Сүрөткө көңүл бурсаңар, бул курт эркеги жана ургаачысы болот. Сүрөттө көрүп тургандай ургаачысы чоң болот. Өлчөмү боюнча эркеги кичирээк болот. Унун экинчи аталып калышы Гишинин кызыл курту деп. Себеби адамдын ичинде ал кызгылт форма, кызгылт түстө болот. Ошондуктан муну Гишинин кызыл курту деп атап койгон. Карап көрсөк, бул курттун денеси дайым тырсыйып турат. Шалпайып калбайт. Себеби унун ичинде ич көңдөйү бар. Ич көңдөйү суюктук менен ичинде толтурулган. Бирок узарып чоюлууга, жыйрылууга жөндөмсүз. Демек, мунун узундугу ар дайым унуку туруктуу. Эркегиники 20 см, ургаачысыныкы андан узунураак болот, 30 см чейин жетет. Денесинин түктөрү жок, жылмакай. Сүрөттө көрүп тургандай, бул аскарида адамдын түз ичегисинде же болбосо ичке ичегисинде жашайт. Эгерде осептердин саны көбөйүп кетсе, бул көрүп тургандай дем алуу органы же болбосо тамак сиңирүү системанын органынан алар сыртка чыга баштайт. Себеби осептердин саны бул дененин ичинде аябай көбөйүп кеткен. Суроо пайда болот. Эркеги менен ургаачысы ар кандай жашашы мүмкүнбү? Же бир организмде булар жашашабы? Жок, булар бир кишинин ичинде экөө тең болуш керек экен. Бул өлчүгө экөө тең бир убакта жашайт экен. Бир убакта жашайт экен. Суроо пайда болот. Эмне үчүн экөө тең булар дененин ичинде сиңирилип кетпейт? Сиңирилип кетпейт. Буга жооп берели. Буга мындай жооп. Себеби мунун сыртында эмне менен капталган экен? Катуу зат менен капталган экен. Ошондуктан бул ичегилерде сиңирилип кетпейт. Жазып коелу. Катуу кабыгы бар. Катуу кабыгы бар. Экөөнү дагы салыштырып жазып алалы. Ургаачысы менен эркегин. Бул эркеги, бул ургаачысы. Узундугу менен айырмаланат экен. Экинчиси. Байкап көргөндөй, эркектин формасындагы учунда эмнеси бар экен? Өзүнчө илмек сыяктуу нерсеси бар экен? Куйругунда деп жазалы. Ошондон биз аныктайбыз эркеги ургаачысыбы. А ургаачысыныкы андай илмеги жок, илмек жок деп жазалы. Илмек жок. Ургаачысында жыныс органынан эки жумурткалыгы бар. Эки жумурткалыгы. А эркегинки болсо, эркек болсо да анда бир уруктугу бар. Бир уруктулугу.
Урук тугу, бери урук тугу. Ушуменен айрмала деген. Эми дагы цифрага кайрылалы. Бир суткада, бир суткада, башка чайда айтканда, 20 саатта, экөөнүн 200 миң жумуртка бөлүнүп чыгарат экен. Чыкканда ичегиден адамдын ичегисине чыкканда ал сыртка барганда өзүнчө лайыктуу микроклиматка түшөт экен сыртта. Бул демек биринчи стадиясы. Жумуртка сыртка чыгат. Сыртта эмне бар экен? Кычкыл тек бар экен, анан нымдуулук. Нымдуулукту суунун формуласын жазып коелу. Жумуртка эшикке чыкты ошентип. 20 күндөн кийин личинка пайда болот экен. Сыртка чыкканда бул даратканада же болбосо жерде. Канча убакыт экен? 20 күн. Ал чоңоюп 20 күндөн кийин личинкага айланат экен. Аларды сүрөттө көрүп тургандай чымындар буттарына жабыштырып алып тамак ашка алып келет экен. Тамак ашка келет экен. Алар кичинекей болгондуктан биз аларды байкабай жеулат экенбиз тамак аш менен. Ошондо ооз аркылуу личинка ичеги кирет экен. Суроо пайда болот. Эмне үчүн ошо жумуртка же болбосо личинкалары эрип кетпейт? Себеби алардын сыртында дагы өзүнчө катуу кабыгы бар. Анан ичеги аркылуу кан тамырларга барат экен. Майда кан тамырларга же болбосо капилляр. Капилляр деп коелу. Майда кан тамырларга ушу жумурткалар жылагаштайт экен. Андан кийин боорго өтөт. Адамдын бооруна. Боор билесиңер эң чоң без. Боор же болбосо жүрөккө көрдүңөрбү кандай бул адамга зыян алып келет. Анан өпкөгө жылат экен. Баары кан тамырлар аркылуу өпкөгө барып туруп кайра ооз көңдөйүнө жутулат. Өпкөдөн ооз көңдөйүнө барат. Ооз көңдөйүнө. Ошентип бул аскариданын балдары ооз көңдөйүнө жетти. Андан тышкары кайра ичегиге барып туруп чоң аскаридага айланат. Ушундай. Ошондуктан муну киши аскарида деп атабыз. Киши аскарида себеби деген бүт өрчүсү, жашоосу киши менен байланышкан. Суроо пайда болот. Аскаридадан сактанса болобу? Ооба. Эң негизгиси биз гигиенаны сакташыбыз керек экен. Гигиена. Гигиенага эмне кирет экен? Колду таза жууш керек. Тамак ашты туура сакташ керек. Тамак ашты туура сакташ керек. Жазып коелу муздаткычка деп. Муздаткычка. Колду жууш керек экен. Кээ бир учурда сабизди деле жулуп алып чалаула жууп туруп жеп атабыз. Жашылчаларды жууш керек. Жашылчаны жууш керек. Ушундай жөнөкөй гигиеналарды сактаганда эч качан адам аскарида менен жабыркабайт аскаридага. Ошо ооруну айтып коелу. Бул ооруп аткан баламбыки? Кайсы оору менен ооруп атты жазып коелу.
Аскаридос орусу, демек, адамның ішінде аскаридалар жашаса, бұл оруну аскаридос деп аталамыз. Сұрап айтылады, қанты анықташ керек, аскариданың ішінде бар екенін қанты анықтаймыз. Жазалы симптомдор деп. Симптомдор. Симптом, то есть орну белгілері симптом. Симптомдору. Биринчиси. Түн үчінде ішті қычырату. Ең негізге белгісі қычырату. Екіншісі, адам арықтай баштайды. Сұрап айда ол, ең үчін арықтайды. Себебі, ішеріге келген тамағаштың барын, аскарида, ауыз жағымен бұл сұр олады екен. Адам белок май углеводтар жетпей арықтай баштайды. Үшіншісі, нерв системасы бұзылады. Адам бат-бат чарчап, жіні еліп, жүрім тұрымын башқарақ болып қалады. Бұл үшінші симптомдору. Қандып біз емне қылшығыз керек ұшу симптомдор болса. Бірінші, анализ тапшырауыз. Анализ тапшырауыз. Қадымге дейлі, анализ тапшырауыз. Анализ арқылу адамдың берілген, анализге берілген ақырқы продукцияда жұмыртқалар табылады. Жұмыртқа. Анан пирантел деген таблетканы жеп қойсо, тез еле аскаридада құтылатадан пирантел таблеткасы. Бұл таблетка ар бір аптекада бар, ұшын жеп тұрса, бұл ауруға шалдықпайсыңдар. Аскаридос орысына. Ең сұрауы пайда болды. Ұшу бардық іле аскаридалар адамның ішінде жашайды. Жоқ, башқа чоң-чоң құрттар бар. Мысалы, алалы, чочку аскаридасы. Чочку аскаридасы. Аскаридос менен геморрой деген жазып қоялы. Қайсы жануарлар? Аскаридос. Чочку. Жылқы. Жылқыны сойғыны дағы. Ұшындай аскаридалар шығышы мүмкін. Үшіншісі, тоқтор. Тоқтор аскаридос орысын бөтір албай, өліп қалшат. Емкісі, одамалда да кезгет. Одамалда. Бұлардағы ұшындай мұрын айтып кеткен симптомдор бұларға дағы тешелу. Аскариданың жақын туғаны бұл чүчөк құрттары. Белгілеп қойды чүчөк құрттары. Ұзындығы болғаны 1 сантиметр. Формасы бойынша аскаридаға айва оқшаш. Бұл дағы адамды шындай ауруға алып келші мүмкін. Мұның симптомдары да бұлар бұл аскаридоздығына оқшып кетеді. Аны дағы анализ арқылы жұмыртқаларын тауышады. Дәрігерлер анан шығарып пирантел таблеткасын десе, бұл орудан айырылады. Демек, кіші аскаридасы же кішінің қызыл құрты адамға зияннан башқа еш пайда алып келбейді екен. Аның ташуышысы негізге қадымгідей үй чымыны болып есептеледі.